19 август кечки 6:00 чамасы Борбор калаасындагы тойканалардын биринде блогер жана коомдук ишмер Айнура Асанова уулу Дастанга жээнтек той берүү астында турат. Коноктор күтүлүүдө. Той ээлери менен биргеликте биз да конокторду күтүүдөбүз. Себеп дегенде Супер ТВнын көрөрмандары үчүн бул тойдогу кызыктарды көрсөтүү үчүн даярбыз. Алгач той ээлери Дилшат Кангелдиеванын аткаруусундагы Балама аттуу ырдын коштоосунда коноктордун алдына кирип келишти. Алар коноктор менен учурашып алган соң той ачык деп жарыяланды. Тойдо эми көңүл толуп отуруп бериңиздер. Баарыңыздарга рахмат. Кечикпей вовремя келгениңиздерге. Тойдо той болгон эсин. Салмастарбы, агайын туугандар, саналаштар, кошуналар, классташтар, коноктор, бүгүнкү кечинин күнөөкөлөрү, коноктор, тойго куш келиптирсиздер. Жашынакай маанайда отуруңуздар. Ырбий менен коштолгон тойго келген коноктор кичинекей дастандын тарабына арбын жакшы каалоо тилектерди айтып жатышты. Баш келиңиздер, мындайсыздар. Саламатсыз ба? Небере кут болсун, каалоо тилек сизде. Келиңиз. Жаңы переходин на O395+ OTV тарифтик планын кошуп алабыз. Күн менен түнгө бөлбөстөн 30 гигабайт интернет. Башка операторларга кырсыз чалууларга 15 мүнөт. Instagram, WhatsApp жана Telegram үчүн интернет топтом. Жана албетте акысыз OTV мобилдик телевидениеси. Мой О тиркемесинде кошуп алыңыз. Бир жолу дароо 4 жума үчүн төлөйбүз. Кызматтардын толук топтому. Пайдалуу, ыңгайлуу. Переходи на О. Сага керектүү нерселердин баары. Ошону тапкан ата-энесинин да өмүрү узун болсун. Келечектен ушу эң алдыңкы жаштардан бул чоңойсун. Балага биз биринчи ыйман менен ырыскы тилейлик. Ыйманы болсо ырыскылы болот экен, ушу эң биринчи ыйманды ырыскылы боло берсин. Эң негизгиси ушу аалам тынч болсун. Ушул жерде отургандан баардыгынын ак тилек, ак ниеттери кабыл болсун. Барды менин бир туугандай, булар көп жылдан бери. Ошондуктан булардын майрамдары менин майрамым. Кудай сактасын, кайгы болбосун, кайгысы болсо чогуу тартабыз. Анан Руслан сакаларым ушундай гүлдү өзүң багына алдың, мыкты багбан болгон. Кудай бүйрөсө Айнура, Гүлнур жана башка биздин сулуу кыздарыбыз бул жерде отургандар дүйнөдөгү эң мыкты кооз гүлдөрдөн болуп жүрө бергиле. Бактылуу болгула. Бактылуу болсун, чоң рахмат. Биз дагы тойго келген белгилүү инсандардын каалоо тилегин угуу үчүн аларга микрофон сундук. Көптөн күткөн, ошо жараткандан сурап тапкан дастан инибиз ушул кыргыз элине жараган мыкты инсандардан болосун каалайбыз. Эки дүйнө бактылуун каалайбыз. Ыймандуу болуп чоңойсун, ата-энесинин бетин жери каратпаган мыкты инсандардан болосун чын жүрөгүмдөн тилейм. Мен да абдан жакшы көрөм дастанды. Баарыбыз эле ушу карап турабыз. Бүгүнкү өзгөчө той, жээнтек той. Мен ушул сиңдим Айнура менен Рүстөмгө бүгүнкү бешик боосу бек болсун деп жакшы каалоо тилектеримди айткым келет. Ылайым эле ушул экөө сүйүүдөн, бакыттан көргөн дастан уулу ылайым өмүрлүү болсун, ден соолукта чоңое берсин. Ылайым кыргыздын керегине мындай кыргыздын керегине жараган мыкты жигиттерден, мырзалардан болуп чоңойсун. Бүгүн Айнураны куттуктап кетмекчимин, анткени уулун бешикке салып, ушундай кыргыздын ырым жырымы менен, каада салты менен жакшы чоң той өткөрүп атат. Албетте уулубузга узун өмүр каалайбыз, ар дайым бактылуу болсун. Ушу атасы менен апасын баккан, караган,
кайрымдуу улдардан болсун. Бизде кыргызда умайыны наристенин умай энеси деп айтылган сөз барга, анысың арындай ошо баягы бешик энеси бек карма умай энеси уйку бер деп бисмилла да ушу уулубузду Кудай буюрса ак бешикке ак өргөсүнө жаткызып алалы деп атабыз. Анткени баягы бешикте жаткан баланын бек болорун ким билет деген сыяктуу да, ошо бек болорун биз алдын ала курсакта жатканда эле же бешикте жатканда эле биз кулагына кумдай коюп сен бек болосуң же чоң болосуң же зоолуң бийик болосуң деп биз ар дайым кулагына коё берсек, бала уулбу кызбы ошону жүрөгүнө сиңирип өзү кандай ыймандуу ыйман тилеген ата эне болсо ошол ыймандын баарын ата эне деп кабыл алат да. Ошонун сыңарындай сөзсүз түрдө ырым жырым жасаш керек го деп ойлойм. Андан соң той ээлерин сөзгө тарттык. Ооба, биз көптөн күткөн уулубуз төрөлүп мынакей кыркы чыгып буюрса бешик той берип атабыз, жентек той берип атабыз. Улубуздун өмүрү узун болсун, кыргыз элине жараган эри заматтардан болсун. Ошо келген коноктор, жакын саналаштар, сырдаштар, туугандардын арасында ушу тойду өткөрүп атабыз. Улубуздарды аман эсен буюрса бешикке бөлүп алдыңыздар. Анан Дастан деген сом ысымды карасыздар. Ал ысымды ким ыйгарды? Дастанды анда атасы айтсын бул боюнча. Дастан деген атты мен апам көп жылдан бери үмүттөнүп уулум уулду болсо дастан коебуз деп тандап жүргөн. Ошол атты койдук. Демек чоң апасы. Чоң апасы. Чоң апасы болду. Дагы бир жолу куттуу болсун. Рахмат. Рахмат, айтканыңар келсин. Кош келиптирсиз. Албетте жыйынтык тойдун негизги максаты болгон баланы бешикке бөлүү аземине дагы көп болдук. Алас, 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 ар валиден калас, каглайын калайык, сүйүнчү, Кудайым адам берди, ааламга адам келди, азан айтып атын койду, Кудай берген затын койду. Лайым ушу кулунун төрөлөр менен тең болсун, пейди кенен кең болсун, чөйчүйгүн бал болсун да сол болгон көл болсун, элине аска бел болсун. Алас, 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 ар валиден калас, алас, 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 ар валиден калас. Каглайын кулунун майлуу, сүттүү, өмүрлүү, зоолусу бийик эр азамат жигит болсун кулуңар. Кан эмесе апалар келиңиздер, бешиктин жанына келип берсеңиздер, ушул уулуңдун башынан ден соолук кетпесин деп кан эмесе бешигибиз оңбу деген сайын оң деп колдоп туруңуздар. Бешигибиз оңбу, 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 оңбу. Жаткызып алыңыз апасы, келиңиз. Түбүндөй терең бол, сынай келсе кулак бол, мактай келсе керең бол кулуңом. Алдый, алдый ак бөпөм, ак бешикке жат бөпөм, ата энеңди кыйнабай, уктап калчы бат бөпөм. Алдый, алдый ак бөпөм, кан эмесе кулуңом, уктап калчы бат бөпөм. Дегенде ушундай арча бешик
ar bir üyde ırgalıp, momunday kichinekey naristenini ar bir üyde jaŋırıp tursun. Bogo şeyindegi uusaltıbızdı kol çaap, tireŋizderdi aytıp, bataŋızdardı berip turuŋuzdar. Kara mese mınakey kelinimdin ушу батасы калы болсун. Келиңиздер эми, тайне, келиңиздер апалар, ушу беште жаткан кулунузга ак батабызды берип коёлу. Келиңиздер. Амин. Лайым ушу кулунума жаратканым наристенин күлкүсүн берсин, гүлдүн бүрүн берсин, эненин мээримин берсин, элдин тилегин берсин. Жол борстун жүрөгүн берсин, акыл мандын батасын берсин, күндүн жаркыраган нурун берсин, ысык көлдүн тереңин берсин да, улуу бала тоолорубуздай бийик ырыскы берсин. Каглайын кудалар, каглайын туугандар, үйүңөргө ырыскы толсун, толсо чайпалбасын, чайпалса төгүлбөсүн да, төгүлсө эч качан бөксөрбөсүн. Ошентип блогер Айнура Асанованын уулу дастандын жыйынтык тою жакшы каалоо тилектер менен жыйынтыкталды.